Бақыт Мамаев анан жанындағы окуучусунун аты агайым өзгөчө аты. Себеби Нукура Кыргызча мен да жөн учурашкан жокмун. Баягы арыбаңыздар деп, себеби бул билимдин, илимдин баары журналисттерден баштайт эмеспи? Ошондуктан баягы сиздердин баягы арыбаңыздарда учурашканыңар көп жерде баягы элдин жүрөгүндө калып калат эмес. Аңсандай уулумдун аты дагы Айтең. Айтең? Айтең фамилия? Айтең Шабидинов. Айтеңир Шабидинов. Жакшы. Себеби Нукура Кыргызча. Себеби бул да менин окуучуларым биринчи жолу эфирге чыгып атат. Өткөндө да эфирге чыгалы деп мындай даярданып алсак, бул кичинекей балдар чыгыш керек деп кетип, бул өзү кичинекей бала. Просто көлөмдүү болгон үчүн эле. Себеби кичинекей бала мектептин окуучусу. Көлөм өзүнө буйрусун. Анан себеби ушу жакынкы арада дагы жакшырларыбызды жазып аракет кылып атабыз. Азыр ушу элдик ырлар деп биринчи жолу ушу чоосун кесип коелу деп. Себеби мен жаңы окуучуларым келсе эле биринчи сиздерге келет эмесминби? Ансан ошол жерге келип коюшу окуучумду келип эми сүрдөө деп. Кечинде айтсам уурдабай укта десем даярданып атып тамагы ырындап калыптыр. Ошондой эми азыр ошо баарыңыздарга ушу жалпы салам айталы. Бардык себеби бүгүнкү майрамыңыздар менен баарыңыздардын бүгүнкү шайлоо күнү дагы сен өзүң айткандай баары жаңыланып болуп атат. Ушу өкмөтүбүз да жаңыланып, жаңы система болуп, жаштар келип алдыга жылсак деген тилектешпиз. Айтканыңыз келсин. Эми агай келиңиз, сөздү баштан кылалы. Эми бул жигитти канча болду окутуп атканыңызга? Бул бир 6 айдын Айтеңирдикке 1 жылга жакындап калды. Бирок ошон үчүн биринчи жолу эфирге келип атат. Бүгүн дагы ошо азыр кандай десем, жүрөгүм лукулдап турган эмес. Биз болсо көнүп калган эме да, бирок баягы биз көбүнчө элдин астына алып чыгып анан балдарды сынатып көрүп, анан кичине биринчи могу той топор жакшырган той топорго чыгарып, кандай бул жериң болбойт да, элге мындай алыш керек, үйрөтүү ошол экен да. Себеби мурункудай баягы филармонияда концерттерде көп болуп алды, өзүңүздөр көрүп. Ал концертке дагы киргени кирип калат, кирбегенде же осал жерде тандалып калып атат. А көбүнчө той топорлордон, анан ушундайлардан балдарды бышырып алыш керек экен да. Себеби ошолор кайрап, эми бул элдин астына Кудайым буйрса шоу концертин берсектер деп турабыз, бирок эми азырынча эмес, азыр бир дагы такшалып аткан мезгил. Бүгүн ошондо Айтеңирден эфирден шоусун кесип атыптырбыз да? Өзүңүз кесип атасыз. Пирамида болсун. Айтеңир, сөздү сизге. Мисалы үчүн канча деген продюсерлар бар, канча деген мугалимдер, канча деген агайлар, канча деген окутуучулар бар, чыныгы профессионалдар көп Кыргызстанда. Ошонун арасынан эмне себептен Бакыт агайды тандап алдыңыз? Бакыт Мамаев, саламатсыздарбы жалпы Кыргыз элине? Бакыт Мамаевди тандап алганыбыздын себеби мен өзүмдүн да чечимим, чоң ата, чоң апамдын, ата-энемдин да чечими болду. Бакыт Мамаев агай менен таанышканыбыз дагы сонун болгон. Сиздердин канал биздин үйгө тартып келгенсиздер. Пирамида каналы чай үстүндө сырдашуу деген долбоордо. Ошондон таанышканбыз. Ошондон таанышканбыз. Мен чоң апам өзгөчө шайыр апалар тобунда ырдайт. Анан өзгөчө шайыр апалар тобун Бакыт агайда бир убакта жетектеп калды. Карап барып. Жок, жетектеп мен даярдап, продюсер болуп. Даярдап, продюсер болуп калды. Жетекчилери бар. Анан ошо продюсер болуп калганда, анан ошол кезде уже ата-энемдин кеңеши, өзүмдүн кеңешим менен Бакыт Мамаевди баарыбыз эле тааныйбыз. Анан эмне кылалы, ырдайсың, мен негизи ырчылыкка башынан эле кызыгам да, анан ырдап көрөсүңбү, сүйлөшүп берелиби деп, анан биринчи мамам ошентип Бакыт Мамаев менен сүйлөшкөн. Мен өзүм уялып, тартынып Бакыт Мамаев менен сүйлөшө албай турганда, мамам барып сүйлөшүп берген. Чоң апам. Жакшы. Кандай эми баштаганда эле кайсылары менен баштайлы? Эми Кыргыз элинин аттын кашкасындай таанымал болгон сөз обону Асанкалы Керимбаевдики болгон Ай мөлмөл деген чыгарманы баштайбыз. Убактагы кездешүү. Асман тунук, ай тунук, көл да тунук, алмасымал көп ойлор менде толук. Сезип калдым ай мөлмөл ак сүйүңдү, сен отурган булакта, мен де отуруп. Сезип калдым ай мөлмөл ак сүйүңдү, сен отурган булакта, мен де отуруп. Sen dagы сездиң бекен, туйдуң бекен, махаббат түсүн чертип
içtim men da neçen. Barısı ölbös bolup sagırnalat. Karanın karegimde kaldı beken. Ne böyle geldi? Barısı ölbös bolup sagırnalat. Karanın karegimde kaldı beken. Asman tunuk, ay tunuk, gölda tunuk. Almasım al köp oylar mende tonuk. Sezip kaldım ay melmel ak suyumdu. Sen oturgan bulakta men de oturup. Sezip kaldım ay melmel ak suyumdu. Sen oturgan bulakta men de oturup. Sen oturgan bulakta men de oturup. Barakelде. Сонун эми баягы таң эртеден болгонго байланыштуу же Бакыт агай айткандай чынында кечинде бир дап тамагы болгонбу? Мен ошо бул окуучулар айткан сөздү укпай атпайбы? Эми баягы чогуу жашап алгандан кийин укта эртерээк укта десең, жок баягы уктабай эртең ырдай албай калам деп эле түйүнү менен канет эте берет да. Эртең менен уктап калат, эртең менен турса үнү жок. Эми болот. Баштан өткөн. Бул эми жаңыдан башталып келаткан ошондой бир жыл аралык убакытта кандай вокал сабагы бар, мисалы үчүн эстрада, болсо фольклор, ырдоо жагынанчы аны ким тарбиялап атат? Мен өзүм вокалдан деле сабак берем, бирок баягы шартка байланыштуу азыр пандемия болгондуктан окуучулардын ортобузда онлайн сабак болуп атат. И көп жерде онлайн сабак негизи бул маданият кызматкерлерине болбойт экен да. Бул ачык эле айткан нерсе. Биз угуп туруш керек экен, ошол жерде момундай кылыш керек деп байланыш түздөн түз байланыш керек экен. Азыр эми баягы пандемияда эле булардын үй бүлөсү бар, чоң ата чоң апалары бар. Баягы оор сыркоодо неме өтүп калбасын деп эле азыр ушул биз алыстап калдык да. Окуучулардын баары менен азыр ошондой болуп атат. Себеби дегенде баягы мурункудай келип алып кечке кайнет этмей жок. Кээде окуучуң кирет, кирбей калат, же болсо телефонго звонить этсең полетко коюп коет, ошо бүт калып калдык. Бирок бир жыл деле мындай жакшы эле убакыт, бир топ жетишкендиктерди кылса болот да. Анан Айтегирден үмүт кандай сизге? Бул Айтегирден өзүнүн үмүт жакшы эле. Зор, чыгы бар, себеби бирок баягы мындай да күлүктү таптагандан кетет. Саатты тактагандан кетет да. Мисалы ошончо саатты тактап, бүт баарыбыз таптап турсак, Кудайым буйрса жакшы болот болуш керек. Бул ошо пандемия учурунда гана көп аябай эме болуп атат. Тоскоол болуп, ошон үчүн окуучулар менен көп алыс болуп, баягы мурункудай байма-бай келе албай атканым да ошол болуп калып атат да. Себеби мурун баягы жума сайын 2 жумада бирдеме окуучуларын даярдап, мондай эфирге даярдап, аябай бир элдин асына алып чыкканга аракет кылчу. Эми азыр жана илдетке байланыштуу ушундай болуп атат да. Болот. Эми бул баардыгында бар, чындыгында. Бирок баягы элдер көп эле айтып жүрөт. Ыр жеңеби, жанакы оору жеңеби депчи. Анан чындыгында ыр жеңет бар. Бирок бул жерде ыр жеңет себеби дегенде баардык нерсени бул карлыкты деле, жакшылыкты деле бул ырдап турат. Мисалы үчүн ошол эле жерде адам ырдаганда бир нече убакытка чейин. Себеби дегенде эгер аң сезимди баягы эс тутумуңду күчтөш үчүн эски сүрөттөрдү көрүп анан ырларды көбүрөөк ырда дейт экен да. Туура. Себеби дегенде ошондо көбүрөөк аны көбүнчө эстрада менен ырдаганыңда тез келет экен. Эмнеге? Себеби дегенде ритм кете берет да, сени укпайт. А комузда тигини ээрчип калып атпайсың. А ритмден баягы текстти сөздү унутпаганга кайра кайталап атып, бул эс тутумуң бул тренировка кылып атканың экен да. Кайра ошону. Себеби бул ырдаганда көп нерсе болот экен. Себеби ошон үчүн могу шайыр апалардын, себеби бул мындай окуяны бир айтып берейин. Сиздерге балким келип калды болуш керек. Ушу шайыр апаларда Турдукан деген бир апабыз бар. Ал кишинин ден соолугу начар болуп, баягы жолдош каза болгондон кийин баягы жолдош муну ырдатпай койгон экен, эңсеп жүргөн. Анан бир топ жыл убакыт өтүптүр, анан баягы ооруп калат. Анан ошондон мен көзүм өткүчө бир ырдап алсам болот эле деп балдарын аябай аманат кылган экен. Анан ошо Турдукан апа бир күнү балким ошол апаны деле эстип берем. Анан мага алып келишти кыздар, баласы, күйөө баласы эште күтүп турат, машина менен жетелеп киришип, чоң сумкасы бар.
тимеле тилдин астына дары бат салып анан давление бат текшерип турат экен. А мен айтып атам, ай апа, я вас вылечу деп анан, ай балам, мени докторлор чыгарып койду больницадан дейт. Анан кыздардан сұрап эмне болду десем, эми апаңар каалаганын бере бергиле, каалаганын кыла берсин. Ошо даярдангыла деп коюптур да. Ана мага келгенде эми ырдатып баштаган, мага мишет этпегиле ырдатып баштап атып, өзүм жүрөгүм түшөт да, кайсы мезгилде бир бали болуп кетет да. Постоянно камерада болуп аттым да, иштеп. Эми бага балекет болуп калышты мүмкүн да. Ошентип тартып атып бир жолу ырдады, бир ырдасам болду эле деп, бир ырдады. Андан кийин эки ырдады. Анан неберем дем албай, баягы мурун дем албай жүргөнүмө чоңсукка айттым, апам, о чоңсукка сизге жакпайт агат. Эгер оорусаңыз анда келбей эле коңуз десем, жок балам деп, сумкасын чыштап кетип, кийин ошол апа азыр ооруп баарын жеңди. Азыр коюп, өткөндө концертке барсак, тимеле чачты өрүп алган. Форманын баарын тиктирген. Анан кийин килүүнү тартып калдык, килүүнү тартып атам менен коштап чоң атасы менен чогуу тартып, анан мени чакырып калды, балам. Бергилесиң деп. Балдар болсо, апа, болчу деп, мен түшүнбөй атам. Эмне болот деп. Бакыт келчи балам деди. Мен түшүнбөйм, балдар болсо болчу апа, отурабыз дейт. Түшүнбөйм. Анан корок алып чыгып атпайм мени. Балдар апа кой десе болбойт анан. Келип мындай таар жагып турган экен, таарды ачса эле боз үйдөр. Боз үй турат. Мына буларыма ушу боз үйдү алышкан да. Көрсө апайым өтүп кетет деп боз үй алып уже даярданышкан экен да. Ошонун баарын боз үй жакшылыкка тегирип, азыр ырдап, мына ошо андан бери 4 жыл 5 жыл. Жакшы. Ыр өмүр узартып атпайбы? Себеби ошон үчүн алаксып, баардык маселени унутуп, себеби баягы бизде деле ажылар көп айтат го, баягы тиги дүйнөгө көрө катты ала кетпейбиз деп. Бул көрсө бириз көңүлүбүздү калтырбай, бирибизге жакшы маанай сүйлөшө эле. Мисалы үчүн Австралияда кичине кабаң бүркөлүп калса, скорый чакырып ишет экен, көчөдөн кетип атсаң. Эмне болду деп, ал жерде күлүп учурашып туруш керек болду. Күлүп эле, себеби ошондо күлкүдөн Кудай Таалам айырбасын. Ошон үчүн ар ким маанайсыздар жарык болсун, баягы Кудай Таалам кандай рызык берсе ошого татык болуш керек экен. Туура, айтканыңыз келсин. Айтыңыр, канчадасың ошондо? 17-де. 17-де. Мисалы үчүн мырзалыгга тиешелүү көптөгөн башка кесиптер бар да. Куруучулар, же болбосо дагы башка көптөгөн. Эмне ошончонун арасынан ырчылыкты тандадыңыз? Биз тукумубуз менен ырчыбыз. Анан ата-бабаларыбыз ырдап жүргөн, мисалы чоң атам ыр жазат, чоң апам ырдайт, раматылык тайнымдардачы. Анан бардык чоң апасынын үстүнө оймо, чийме да булар бүт ошону менен занимать этет да. Кол өнөрчүлүк менен. Кол өнөрчүлүк. Булар өздөрү таланттуу үй-бүлө. Кол өнөрчүлүк болгондо ал жагынан дагы барбы? Бирдеме жасай аласызбы? Жок, менде жок ал талант. Ырдайсыз? Ырдайм. Давай анда кийинки ырдайбыз. Келем. Кайсылы ырдайсыз? Колубуз менен бир жолу ырдап балким гитара. Сөз обону Ашырал Айталиевдикине жазылган жылкы чынарын ырдап берели. Асыл бир тукум мингениң, салкын төр жайлоо жүргөнүң, эриктим жылкы кайтарыбай кайдасың келчи сүйгөнүм. Эриктим жылкы кайтарыбай кайдасың келчи сүйгөнүм. Ой, баракелде. Жылкоттой чөптүн түрлөрүн, мен жыттайм жыпар гүлдөрүн, санадан такыр чыкпайсың да сагындым келчи сүйгөнүм. Санадан такыр чыкпайсың да сагындым келчи сүйгөнүм. Мен жылкычы сен чабан, кыйкырып добушун салам. Өлкөбүз үчүн иштейли да өркүндөбөсүн нур заман. Өлкөбүз үчүн иштейли да өркүндөсүн нур заман. Баракелде.
айта керек негизи баягы бул ырчылыкты чыгармачылыкты жөн эле хобби катары көрбөш керек. ооба Жөн эле жакшы көрүп эле ырдайм дебеш керек. ооба Агайды угуш керек. ооба Агайды угуп эртең менен эрте туруп эфирге барабыз, бүгүн кечинде ырдабай туруптур дегенде ошо боюнча угуп калыш керек болчу. Анан булча миллиондогон кишинин астында чыккандан кийин мындан да жакшы даярданып Буюрса кийинки себеп бул бала биринчи бир жалпы элден да кечирим сурап коюн, себеби бул бала жаш бала да. Анан баягы биринчи элге чыгам дегенден мен укта деген күндө дагы уктабай баягы эртең уят болуп калам деп аябай түнү менен займет эткендик болуп калып атат. Бул жакта өзүңүздүн ишенген продюсерыңыз бар экен, Жыргал. Мисалы үчүн баштаганда жетекчи бар экен, ырды жазып берет, комузду, гитараны баардыгын тең чертип берет, баардыгы даяр экен да. Биз сизге болгону жөн гана ырдоо керек экен, чындыгында. Эми Жок, ырдоо анан жакшы уктоо керек. жакшы уктоо керек, Себеби уктаганда көп нерсени дарылайт экен да. Ден соолугуң ооруганда да көбүрөөк уктаса, чем дары ичкенге караганда көбүрөөк уктасаңыз жакшы болот экен. Мисалы үчүн мен ошондой жайым бар, анан аябай ооруганда микрофон кармай элдин астына чыкканда айырып кетем. Бирок бул жигиттики да балким туура чыгат. Мисалы үчүн мынтип айтат го, жакшы жашайм десең кичине азыраак укта дейт да. Анан балким бул Жок, бул ырчылардыкы көбүрөөк укташ керек. Себеби дегенде распевка, голосовка, связка голосов деп коет да, үндүн эмес. Бул себеби дене боюң уктамайынча себеби үнүң чыкпайт. Себеби биздин инструмент үн да. Үн ошондой эле келбейт. Азыр сизде канча окуучу бар ошондо? Менде ырчылардан эле 20-30 болуп кетти ошо. Бишилердики, нар жактагы режиссерлордуку бар, ведущийлердики бар. Биден да сабак бересиз. Мен өзүм кара жоргондо атасым. Мына урматтуу WhatsAppка да толтура. SMS-тер келип калган экен. Анткени экрандын астында биздин WhatsApp номери жазылып турат. Сурооңуздар болсо, Бакыт агайга, ошондой эле жаңы өсүп келаткан жаңы жаш талант. Биринчи жолу шоусу кесилип аткан Айтеңирге дагы жакшы каалоо тилегиңиздерди жазсаңыздар абдан сонун болот эле. Себеп дегенде бул балага азыр сиздердин батаңыздар өтө керек. Чынбы агай? Туура. Азыр бизде мисалы үчүн мындай деп келиптир да. Нурмат, кандай балам? Ишиңе ийгилик. Дыйхан айылында жашаган кызым Гүлбарчын 13 апрель туулган күнү эле куттуктап, жакшы ыр берип, каалоо тилек айтып койгулачы. Апасы Лама айылынан дейт. Жакшы каалоо тилек айтып ырдаш керек экен да, негизи. Негизи салт боюнча. Салт боюнча Лама айылынан Гүлбарчын кыз 13 апрель туулган күнү экен. Мейлі ушул кызыбыздын ден соолугу чың болсун, узун өмүрү болсун. Ар бир ата эне балага эмне тилек тилесе, мен да ошого тилектешмин. Гүлбарчындан туулган күнү. Гүлбарчындан туулган күнү ар дайым бар болсун, Кудай таалам рызкы бак дөөлөт болсун. Аял затына эмне бакыт керек болсо ошону баарын тилдене тилем. Себеби бул жерде аялдын эң биринчи бакыт, ошондуктан бул өмүр өтүп аткан мезгилде ушул өмүр сапар деген бир жаңырым бар эле. Ошо сөйдөн азыр баягы сөзүн карап ырдашка туура келип атат. Жаттаганга жетчү элекпиз деген кеп да. Аял киши деп туура. Азыр негизи ошол маселе көбүрөөк болуп атат. Ошол жөнүндө анан кайра айтып беребиз, Азыр ырдап бериңиз ошол ырыңызды өзүңүз. Анда эмесе өмүр сапар жаңырдын бет ачары. Күндөр өтүп мүнөт сайын айланып, биз жүрөбүз өрөкатка байланып. Кол булгалап карылыктын желеги, албачуудай бул жаштыкты кайтарып. Өмүр, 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 тирүүлүктүн баа жеткис бул байлык эй. Өмүр, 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 өстүрүүдө бул байлыкты бартайлы. Өмүр, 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 токтой турчу демиктирбей заманама. Өмүр, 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 тушап алгыс күндөр өтүп жатпайбы. Мен бартабай дайрасынан өтүпмүн, бул мезгилдин ызгар сугун кечипмин.
ал мезгилде зар болорун жаштыктын. Аттиң арман мен каяктан сезипмин. Ömür, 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 tирүүлүктүн баа жеткис бул байлыгы. Ömür, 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 көстүрүүдө бул байлыкты барктайлы. Ömür, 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 токтой турчу демиктирбе заманама. Ömür, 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 tuşab algız күндөр өтүп жатпайбы. Мен айтарым өксүп жаштар кейбе, жаман ойду жакындатпа сезимге. Тапкан ташып жыйнаганың бир күнү калар курап кор болгондой өзгөгө. Ömür, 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 тирүүлүктүн баа жеткис бул байлыгы. Ömür, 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 көстүрүүдө бул байлыкты барктайлы. Ömür, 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 токтой турчу демиктирбе заманама. Ömür, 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 тушап алгыс күндөр өтүп жатпайбы. Тушап алгыс күндөр өтүп жатпайбы. Баракелді. Ақтағы, сонун экен чындыгында. А бирок таң эртеден дагы мындан ойготуп, шаңдуу ырлардан ырдаган аракет кылыңыз. Өмүр анысы да өтүп баратат. Ассаламу алейкум. Кандайсыңар? Айтеңир ийгилик сага. Бакыт Мамаевка дагы Баткенден салам. Ааламдагы Байкең Арапбай дейт. Таанысыз ба? Таанысыз. Бакыт Мамаевка ийгилик сиз менен кантип байланышам дейт. Мен менен түз эле байланыссаңар болот. YouTube'да деле бар, бардык жерде бар. Телефонум 0703 87 67 89. Ошондой эле 0773 87 67 89. Себеби дегенде бул жерде WhatsApp'та көбүнчө онлайн болуп калып атат. Себеби Россиядан дагы ошол жактагылар ырларды буйрутма менен берип, мондай ыр керек эле деп, кайра ошого көбүнчө мен ошо сырттыктар менен көчтөп калып атам, Казакстан менен. Себеби ошол жакта биздин баягы ырларыбызды сагынат окшойт. Анан себеби кайсы бир жылдар Бакыт сенин ырларың сагындык гастролго кел дегенен барсак өзү адашып кетип акыр банкрот болуп келди дегенлекте. Анысы кандай? Сизди издеген кишилер көп экен да. Саламатсыздарбы, Пирамида каналды сиздерди дайым көрөм. Мен да ыр жазып жүрөм. Сиздерге да жөнөткөн ырларым бар, бир туугандарга жазган ырым бар эле, ошого обон чыкса деген ойлорум бар. Эгер нобот ага түшсө, ошондуктан бүгүнкү конок Чыңгыз Бакыт Мамаев. Обон жазат дегениңерден сунуштап көрсөм дедим эле дейт. Мен телефонун бияктан да алсаңыздар болот, байланышсаңыздар болот. Обон жазат. Бул жака ошо бир тууган ушундай деген ырларды жөнөтүптүр сиздерге. Саламатсыздарбы. Бакытка чың денсаулык, узун өмүр каалайм. Чыгармачылыгың өркүндөп өсө берсин. Зор бакыт ырың аткарып беришиңди суранам. Жайыл айымдар тобунун жетекчиси Шаар Бүбү дейт. Зор бакыт деген ырыңыз бар. Зор бакыт деген негизи бул жакшы ыр, туура айтасыз. Себеби дегенде бул жашоодон алынган ыр. Бирок зор бакытты жанымда калып түгөй менен ырдаш керек. Ал жерде ошол шайыр апалар дагы биздин шайыр деген эжекебиз менен чогуртачу элек. Кийик эфирге келгенде дайындап келип ырдап берели буйрса. Айтыңыр. Ойлонбо. Не болду? Жакшы эле. Сиз деген таңкы тамашада отурасыз, күлүп жайнап, жадырап, ойноп, агайыңыз кандай жерге отурат? Ушул агайыңызды туурай бериңиз. Агайыңыздын аркасында жүргөндөн кийин эч сарсанда болбоңуз, эч нерседен кейибеңиз. Калкан бар экен. Эмне сизди кыйнап турат жашоодо? Азыр жашоодо дагы сизге эмне керек болот? Жашоодо баары жетиштүү. Баары жетиштүү. Баарына ыраазы. Кыйнаган эч нерсе жок? Жок, эчтеке. Дагы эмне керек болот?
Бары жетиштүү. Бар жетиштүү. Ооба. Ырдаган балким дагы чыгармачылык, дагы жылдыз болсо Жоқ, мұның ырлары уже даярдалып бар ырлары көп. Себебі жақсы ырларын жазып даярдағанбыз. Бүгін біз баяғы эфирге комуз менен даярдап келдик. Себеби дегенде мен ойым боюнча бул жерде баягы элдер комузду сагынып калыптыр. Себеби дегенде барган жерде өткөндө дагы гитара менен ырдасам, ким эле суранышып, комуз менен ырдасам кетирбей коюшту да. Анан акырында төкмө болуп кетсем болот. Себеби ошо огойтор кетиришпейт анан. Жигиттер ырдап берейин деп анан. Себеби дегенде мен балдарымды ушу комуз менен ырдаганга көндүрөйүн деп атам. Себеби көп эле эстрада болуп кетип аткандыктан, ошо кыргыздын үрп адаттык салт санаасын комузубузду унутпайлы деген ой тилекте. Саламатсыздарбы, Пирамида каналы. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик. Алай районуна караштуу Сары Могол айылынын тургуну Гүлбара кызыбызды жана Аяш кызыбызды акылайды. 13 апрель туулган күндөрү менен куттуктап коюңуздарчы деп атасы Манас, апасы Фарида жана бир туугандар дейт. Куттукташ керек экен. Анан айтең ырдатайын деп алып келдиңиз да. Ырдатайын деп алып келгенден дагы ырдатыш керек. Кайсы ырдайбыз кара? Жаштык кезде ырдап берели. Жаштык кез? Комуз менен. Комуз менен. Өзүңүз комузга үйрөтүп, комузга көндүрүп коюпсуз, өзүңүз айткандай. Эми сизде келип атат деп. Эми туура. Жаштык кез жаңы кийимдей, эскирсе калган кийилбей, козулан бойдон турбайсың сен, бул жолуң өтөт билинбей. Бозулан бойдон турбайсың сен, бул жолуң өтөт билинбей. Кыярса калбас күбүлбөй, кырчын кез тонун гүлүндөй. Кыз бойдон дайым турбайсың сен, кызык кез өтөт билинбей. Кыз бойдон дайым турбайсың сен, кызык кез өтөт билинбей. Аракелди. Күнүгө сени жандаган, күлгүн чак келбейт кайрадан. Элирбей жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Элирбей жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Элирбей жаштык кезиңди сен, эс акыл менен пайдалан. Саламатсыздарбы, Пирамида каналы. Айтеңир чыгармачылыгына ийгилик, алга сени менен сыймыктанабыз Аяш апаң Айзада дейт. Рахмат. Таанысызбы? Тааныйбыз. Айтеңир жаңыдан чыгып келатыпсың, ийгилик дейт. Рахмат сизге да ийгилик. Ушундай аты ушинтип чыгып баштайт. Бул жакта миллиондон ашык көрүүчүлөрүбүз бар. Дагы клип тарттырайын деген ойлор барбы? Албетте. Кудай буйрса, себеби биздин баягы азыр биздин өзүбүздүн күтүп аткан камерабыз бар. Кудай буйрса ошол заказ берип койдук элек. Ошону келсе анан окуучулардын клиптерин тартып баштайлы деп атабыз. Себеби дегенде көп нерселер болуп атат. Себеби ошо кайра тарткандан кийин бир камера менен тартсак кайра эфирге жарабай калып. Анысы бир мисалы үчүн бир жерде тартсаң ал КТРге жарабай калат, же болбосо Пирамидага жарабай калат. Ушундай болуп калат. Себеби ошого стандарт болуп турган жакшы камера заказ бердик, Кудай буйрса. Эми ошол келсе, режиссер ал жакта өзүңүз? Эми мен өзүм кесим режиссер. Продюсер өзүңүз? Оончу өзүңүз? Сценарист өзүм. Ырдай турчу болгону балдар. Негизи бизге жыргалды анткени. Агай ар тарапта болгондуктан биз тияка барып, бияка барып жүгүрбөйлү, агайга тапшырып, агай бүт даярдап. Ошо жыргал экенин көрүп атабыз негизи. Көрдүк, тоттап коюш. Мисалы үчүн эстрада жагабы же фольклорбу? Эки жагында тең ырдайт. Бул эстрадан фольклор эки жагын тең алып келип атат. Жакында жазды да, рокты да үйрөтүш керек да балдарга. Ар бир адамдын өзүнө ылайыктуу бар да. Жок, себеби мындай да, бул биздин эски чек менен да. Эски көз караш үчүн комуз ойнош керек. Гитара бар да эле. Ошондой эле гитараны дагы, комузду дагы кайра ошол жерде мисалы үчүн Кобзондун ырдаганын караса ошо рэпер деп атпайбы.
почему нет? Өзі классикта. Классиканы ырдаған, рэп ырдаған балдар мен рэп ырдап атат. Мен деле бұлардың емесіне ошо үчүн картайып кетет окшойт да көп айткандай. Байке барга сале жашырып атасың дегендей. Все жаштарды бұлардың рэп айткан, бұлардың ырлары бирок бая бир жерине бир макул болбой калат кезиң бая. Бұлардың сөздөрү бир айтат өткөндө айтат. Рэптин тексти да мен говон да мен рэпте текст бар же сөз говон бар. Ал жолдо сүйлөш керек десем, бизге говон да дейт. Азгандай ошондой болот экен. Себеби дегенде бул жаштардын ошол үчүн мен өзүм чөйрөмдөн алысыраак болуп, жаштар менен көбүрөөк байланышып кеттим болуш керек. Жакшы. Мисалы үчүн азыркы башка толкун келе атат да, жаштардын арасындачы, өзгөчө. Сонун. Ошолордун арасында да мисалы үчүн чын эле сиз айткандай рэп ырдагандар бар. Анан рэпке кандай басымдуулук кылып көрдүңбү? Жагабы, жакпайбы? Ошо көп, ошого жок болуп атат да. Рэп ырдай албайт? Жок, ырдасаң ырдайт. Комуш менен деле ырдабай жүргөн ырдайт да. Ырдабайт деген болбойт да. Болбойт деген бизде жок тема. Туура? Бизде болбойт жок, кыла албайм деген тема жок бизде. Кылат баарын. Балким ушу балдарыңызга комуз, гитараны балким үйрөтөсүз. Жок, булар эми азыр жан дүйнөсүн байкаш керек. Жан дүйнөсү эмнеге жакын болсо, жөн эле кыйнай бергенде бул баягы кыргыз айтып коет го, мойнунан байлаган иттей болуп. Ошого муну бир ошого эми комуз менен ырдатып, анан эми эфирге чыкса, көрүң мына комуз менен жакшы болот экен. Мен балдар менен тил табышкан жакшы да. Себеби көбүнчө балдарымны даже ошо девушкаларынан бери билем да. Урушуп кетсе элдештик эптинде көбүнчө. Себеби ошолордон. Бакыт агайга рахмат. Дагы да көп окуучуларды даярдай бериңиз. Айтеңирге чыгармачылык ийгилик дейт. Мен дагы рахматымды айтам. Себеп дегенде ушундай адамдар бири-бирине болгондо жакшы сөз. Адамды сөз оорутат дагы, айыктырат дагы экен. Ошондуктан ошо жана бир башында турган өттүк эле. Айтеңирге жакшы сөзүңүздөрдү, жакшы батаңыздарды айтып бериңиз дейт. Ассаламу алейкум, Пирамида каналы. Айтеңир ийгилик, молодец. Биз сени менен сыймыктанабыз. Алга аяшатаң бекин дейт. Азамат. Буюрса. Саламатсыздарбы, Айтеңир? Швейнида ааламда жүргөндөй эле ырдасаң сүрдөп, ойлонбой эле ырдап берчи. Суранышпай экен, араппай бай экен, баткендинде. Швейнида да иштеп кетесизби? Жок, ал жерде деген ошол жерде управляющий менин мамам швейный фабрика бар, алам деген. Автоолошуп болуп коет. Анан эми мамамдын ошол жерде управляющий болгондон кесиптештерин тааныйм да. Анда ошол жактагыдай эле ырдап бер деп атат окшойт. Ошол жакта негизи мындай да менчи. Атайын даярданган жерде ырдай албай калам, бирок даярданбай ырдасам абдан жакшы ырдайм. Анда даярданбай ырдап көрбөйлү Негизи түнү менен ырдап, чын айтайын, 3:30да жаткам, 6:da турдум, 2,5 саат уктум. Мына ушундай нарсы. Негизи түнү менен даярдангам, бирок эртең менен турсам тамам ооруп калыптыр. Мындайда бул үнгөн элек себеби дегенде бүгүн тренировка жасап койсоң эртесиң бут ооруп калат да, такай тренировка жасап жүргөндөр билинбейт. Ошондой эле, ошон үчүн эми бул биринчисин дагы жолу кечирим сурайм. Сиздерден дагы жалпы. Азыркы чыгып аткан сонун жаштар бар бизде. Жакшы ырчылар келе атат да. Ошолордун арасында ким жагат? Айтыңыр. Жаңы чыгып келаткандардан. Жаңы чыгып ырдап жүргөндөрдөн. Ырдап жүргөндөрдөн. Мына агайыбыздын өзүнүн эң биринчи окуучусу. Жок, дагы дейм, мындай. Жок, агайыбыздын өзүнүн эң биринчи азыр чыгып. Азыркы муундагы бар. Ошо Калыс Жакупов деген. Мен айткан жок, мен окуучум жөнүндө айтып атам. Ал Калыс Жакупов да менин окуучум болгон. Калыс Жакуповдун ошо эң биринчи кичинекей биринчи класстан баштап жана Бек Турлар, Калыс Турар бүт бар ошолор менин окуучулар. Мен жөнүндө айткан жок, ошо менин окуучум жөнүндө айтып атат. Жок, агайыбыз деди. Ошо сиздин балдарыңыз ырдап жүргөн балдардай болду. Менин окуучулардын бири, таланттуулардын бири, ал да аябай аракет жасап, бул жерде ошо Калыстын ошо ата-энеси да аябай ошол эң биринчи ал мен 87 мектепте ошо мен да ошол жакта иштейм. Көбүнчө ошол жердеги биздин Жаңы Талиповна директорубуз дагы, ректорубуз, мүдүрүбүз. Ошол жагына аябай басым жасаган, мага ошо бир подвалды бүт эле берип койгон да. Анан кийин баягы бичилер состав көбөйүп кеткендиктен анан мен мектеп салышка туура келген өзүмө. Ал жакты барып көрүп. Айтеңир чыгармачылык ийгилик досум дейт досторуңуз жазып. Рахмат. Негизи чыгармачылыкта досторум аз, ошолордун бирөө болсо керек. Кудайым буйрса эми көбөйөт, коркпо. Ооба, буйрса. Эми азыр убакыт деле жакындап баратат. Агай ким ырдайт? Агай өзүнүз эле жыйынтыктап. Эмнеге? Жыйынтык боло элек. Мен сени алып келип жана даярданбай туруп калчы, сендер сурайман. Даярданбай туруп ырдап калчы, макул чертпей эле, мейли. Швейнида ырдагандай дейт.
Швейцарияда. Ошол кезде да сонун болгон абдан. Швея даярдаган да. Негизи Швецияга даярданбай туруп эле бир досум экөөбүз барып ырдап, анан аябай көп акча чогултуп кеткенбиз. Ошол жөнүндө айтып атат. Жаштардын баары акчада ойын бар, ырда эмес. Бул жактан азыр эч ким акча бербейт, бирок көптөгөн саталарын берет. Ырдагыз. Мен айткан жокмун. Бул элдин талабы. Анан элдин талабын коомго алып чыккандан кийин аткарыш керек. Аны биринчи элден кечирим сурап коеюн. Тамагым ооруп калган үчүн азыр анда бар жалпы элге белгилүү 18 жашта аткарып көрөйүн. Бирок көп сындабагыла. Окшошпой калыптыр. Сынды да кабыл алыш керек. Сынды да ошого даяр болуш керек. 18 жаш тодо тунук булак белең. Бери келди. Болбосо андан учкан бубак белең. Кайрылбай кайда кеттиң айтчы деги. Адашып айныңды мен сурап келем. Адашып айныңды мен сурап келем. Ой! Болду? Болду, кол чабалар анда. Эчтеке эмес, ырдай үйрөнгөн ырдай бер деген жакшы сөз бар. Баанда Бакыт агай жакшы. Кандайсыңар Бакыт байке жана Айтеңир, силерге ийгилик каалайм. Айтеңир өнөрүң өркүндөй берсин, сен таланттуусуң дейт. Чоң рахмат. Айтеңир келечекте көп үмүттөнөбүз дейт мына сага. Рахмат. Мына бул жакта Айтеңир эле Айтеңир болуп калды. Буюрса, себеби дегенде мен ошол жерден дагы нерсени айтып кетсем, окуучулар үчүн көтөрмөлөп келсең өзүн жоготуп жүргөндөрү бар. Баягы звездный болезнь деп коебуз го, жылдыз болуп кетет деп. Мен ушу балдарымды ошондон алыс кылдырганга, аны кадимкидей эле учурашкан сыяктуу кабыл алганга үйрөтүп атам, көбүн. Мына ошол эле жана Бектур, Замир, ошол эле калыстар азыр өзүнүн нугу менен болгон башында Нурсен деген да окуучум бар эле, ошо калыстардан андан да күчтүү эле. Казакстанга биз анда баягы Кыргызстанга батпай алган учур болот го. Кыргызстанда ошонун уровенде тең келген эч ким жок болуп калат. Казакстанга барып, ошо Казакстандан алтын күчкөн деген эмелерди утуп алып, анан ошондой бир баягы ошондой бир чочулап калган жайым бар. Көз деген, сөз деген бар дегенге көңүл бурчу эмесмин мен мурун. Айты берет да деп элечи. Анда жаштык кылып койгон экен. Ошол бала ошондон келген киши сыртколоп калды. Ошондон кийин ата-энесин ырдатпай койду. Ошон менен ал бала ырдабай калды. Бирок Нурсен деген мурунку клиптерди тарткан бар. Кыргыз менен казактын көздөрү окшош деп эле. Бауру барсыңбы деп эле медиону жарып койду эле да. Ошондон кийин баягы өтө көп баягы кыргызда бир айтылгандай чөптөн ылдыйраак жерден өйдөрөөк болуп калдык да. Себеби дегенде муну көп ошону агай байкаш керек экен. Менден күнөө кетип калганын билип калдым да. Себеби ошо ата-энени да ата-эне болсо кубанып алып бара берет экен. Жок, элден кичине мындайраак кылалы баласы. Ырдан биринчи ошо баланын ден соолугу, баланын өмүрү, келечеги кымбатыраак болот экен. Себеби көп урчулар ошол могу переходной возраст мезгилдерде аябай ырдатып аябай гонять этип коюп, үндөрү бузулуп калат да. Кийин уже ырдай албай калышат. Ошонун баарын эсепке алыш керек экен. Мына ошондон агай болот кезинде. Ошону уктап турган, жеген тамагын, кандай тамак жеп атат, кээде специалдуу үйүнө барганда кандай тамак жешет, ошону карашыңа туура келет экен да. Сөйлесем мону жебе, мону мүтпе, чемишке чакпа, муштак суу ичпе, газдалган суу ичпе дегенге туура келет экен. Себеби ошон үчүн ошонун баары себебинде бул мектептен эле агай боло берген болбойт экен. Аны менен чогуу жашап, чогуу көрүш керек экен жашоосун. Себеби ошон үчүн бул Айтеңирдин ата-энесине да рахмат. Себеби ар бир айтканымды угуп, мындай болот, тинтей уктап атам. Мисалы эртең мен 4:30 күндүк турганыбыз 4:30-5:00 туруп алып, короодо баш жүрмөй адатыбыз бар да. Себеби ошондо туруп алып эле чалсам, атасы дагы ооба туруп атат деп. Себеби ар бир мага ушу ата-энелериме рахмат, ушу мага түшүнүктүү мамиле жасашат да. Эмне таң эрте чалып атат деп мындай деге жок. Себеби мен аларга баласын кабыл алып атканда айткам, эми түндө чалам. Түн ичинде кыр келет, ошондо чалам. Ошол меселе кайрыкты жазды урчка барагы жанымда болсун. Жоксо мен телефонго жаза калып туруп эле СМС менен жиберем. Ушундай жагдайлар болот экен. Ошон үчүн бул ата-энелерге миң мәртебе рахмат, түшүнүшүн, түшүнгөндөр үчүн.
себеби баланын келечеги үчүн да. Мисалы үчүн бул бизнесте мындай экен да. Эртең менен барасың, кечине карточкаңа саттың, акчаңды алдың, ошол да. А биз болсо буларды чоңойтуп өмүр бою ошонун ичинде канча сыноо болот. Канча концерт, канча эфир болот. Ушул жакшыртылса экен, жаман болуп кетпесе экен. Бир жерден тура эмес ырдап калса эле анан тура эмес чыгып болот атпайбы? Ооба. Ошон үчүн баягы өлө жакшыртчы болуп, баягы жакшы болуш аста-аста, жаман болуш бир паста болуп калат экен да. Ошо жаман болбогонго аракет жасап, ушу аярлап жүргөндөн көзүм өтүп кетет экен да. Туура. Айтыңыр. Азыр биринчи Бакыт байкени ырдаталы? Макул. Дагы бир жолу. Макул. Анткени айтыңыр биринчи жолу эфирге келгендигине байланыштуу, урматтуу телекөрүүчүлөр, чындыгында жакшы даярданыптыр, жакшы болгон аракетин жасаптыр. Агай айткандай, кичине чарчап калыптыр. Кечинде көбүрөөк даярданып болгон экен. Азыр ырдайбыз. Анда биз ошо кече эле мен деле бала элем да. Мен бүгүн агай болдук. Ошо бир мектептин директору, бир мектептин ургай, бирок директор деген кабинетте эле отурмай жок. Биз күчүркап жүрмөй, бичесине бийлеп, ошондой балалык деген Венера Ахматованын бир сөзүнө жазылган такайырлап жүргөндөрүм бар. Ошону сиздерге ырдап берип коеюн, Жаздым көктөн сересинидей жаным сызган жебесинидей балалыгым кеттиң кайда жакшы түштүн эй элесиндей балалыгым кеттиң кайда жакшы түштүн эй элесинде асмандагым жылдыздардай сен жылдыз мен жалгыз ай артта калды жыбырашып ар бир күнүме ар жылдыздай артта калдың жыбырашып ар бир күнүме ар жылдыздай төбөктөрдөй тантуң басқан bir кездерде мен да басқам балалықтан алыс ұзақ білбем қайда мен бара жатам балалықтан алыс ұзақ білбем қайда мен бара жатам білбем қайда мен бара жатам Баракелди. Мындай шаңдуу ырлардан чыгарыңыз. Сиз элдер айтып атат го, артты көздөй жашарып баратасың депчи. Анан сиз болсо элдер ошентип сизди алдыга сүрүп атса, сиз артты көздөй. Жок, ошо мындай отпай. Бөбөктөрдү тамтың баскан де бир кездерде мен де баскам. Балалыктан алыс узап, билбем кайда бара жатам. Түшүндүк. Сиздерге чоң рахмат. Өткөндө ошентип турсам, билем сенин бара турган жериңди, билем даярдан бер дейт го бирөө. Баары эле ошол. Сизге эркин микрофон берели, Келсеңиздер, эмне дейли? Урматтуу телекөрүүчүлөр, кыргыз калкым, жалпыңыздардын майрамыңыздар менен дагы бир жолу сиздерге да миң мертеме рахмат. Ар бир менин окуучумду жемин төлгө кылып алгандыкыбы, ар бир жаңы окуучуларым даярдаган ушу сиздерге эфирге даярдап турам. Бирок башка каналдар менен деле сүйлөшсөм болмок, бирок эмнегедир башынан ушул башталып калды да. Ошон үчүн такай ырларымын дагы биринчи ырларын сиздерге келип, анан окуучуларым да сиздердин астардан өткөрүп какта силер мындай
өкмөт сыяктуу сейилип калды да мага. Ушул жерден өткөрүш керек элдин астына. Себеби дегенде муну айыл жергесинен бери бүт баары көргөндүктөн баарыңыздарга чын жүрөктөн узун өмүр, бакты таалай. Ар дайым анаңар жарык болсун. Мына мен окушумдай болгон окуучулар көп болсун. Ошол эле агайлар да тарбиялай турган агайлар да көп болсун. Мен телефонум ушул пирамидага чалсаңыздар калтырып кетем. Себеби бул жерде мага байланышып туруңуздар. Окуучулар керек, акындар керек. Себеби биз акындар менен байыбыз, акындарыбыз менен сөзүбүздүн тереңин, маңызын акындар бар ааламды башкарган ошол акындардан башланат. Себеби бүт кыргыздын нукура сөзү кыргыз болуш, негизи ааламга кетчү жол айылдан башталат дейт экен. Ошондуктан азыр биздин айылдагы акындар, мисалы үчүн сөзсүз түрдө эле китебиңиздер чыгыш керек эмес. Ошондуктан өзүңүздөрдүн жазган ырларыңыздарды дагы жиберип коюп турсаңыздар болот. Обон чыгып калса, ажап эмес ырдалып калса. Себеби мына мен ошол эле Гүлнара Какаровалар жана туулган күн бүт баарын ырдап жүргөндөр сиздерге окшогондор акындар жазылган. Жыпар Исабаева эжекебиз да жазган. Ошондон бери себеби эмне дейин? Жалпы кыргыз элиме тынччылык болсун, узун өмүр, бакты таалай болсун. Сиздерге да өмүрүңүздөр узун болсун, такай тунук эфир болсун. Ушундай жаш таланттарды колдоп туруңуздар. Эмкеш улуулар да тоже. Эми сиз деген баягы легендасыз азыркы замандагы. Айтыңыз. Рахмат деп. Баарыңыздарга рахмат. Ошо мени колдоп, жакшы билдирүүлөрүн жазган жалпы телекөрүүчүлөргө, жакындарыма, анын ичинде сиздерге да рахмат. Эл менен биздин ортобузга көпүрө болуп аткан агайыма да рахмат. Эми клип тартылганда келели. Жарайт. Буюрса. Урматтуу телекөрүүчүлөр,